франциялық оқымышты кімел аты? Ян. Ян. Ян Мырза. Келі отырат. Ян Мырза. Ушыл гидрогөл бойынша айтып берсеңіз. Да, это гидрогель, это не гидрогель, это удобрение, киргиз удобрение. Так что есть гидрогель, но есть уже другой материал там. И 2 грамма держит 0,5 литров вода. Потом это солид вода. И на помидор, например, на маленькая деливия помидор, 2 грамма это хватит. Это все, чем нужно уже. Это кыргызча которую кариңсе. Был гидрогель... Ошол өсүмдүктүн түйүнү тамырынан төмөнүрөк жерге жайгаштырылат да башында эле. Анан кийин үстүнөн сугарганда ошол суунун нымдуулукту узак мөөнөткө кармаганга мүмкүнчүлүк берет. Мисалы үчүн 2-3 грамм эле 5 литрден ашык суу мүмкүнчүлүгүн кармап турат. Ошол гидрогелдин презентациясына бардыңыздарды бүгүн чакырабыз. Саат 11:30 Кыргыз драма театрында Ош шаарында Ян атайын Франциядан келип ушул бизге ушул мүмкүнчүлүктү тартуулап жатат. Баарыңыздарды күтөбүз. Я приехал специалист из Франции для вас.